Пайгамбардын хадисинде келет: жолдон бир зыян тие турган нерсени алып салсаң, садака бергендей соопко жетесиң дейт. Садака бергендей соопко жетесиң дейт. Мисалы, жолдо чыбык жатабы же бир бутак жатабы, ал адамга деле, машинелерге деле, айбанга деле зыян тийиши мүмкүн да. Эгер бир бутак жаткан болсо, айбандар, уйлар деле өтүп баратып чалышса, мисалы, көзүнө кирип кетиши мүмкүн же болбосо ошол туягынан ортосунда сайылып калышы мүмкүн, башка болушу мүмкүн. Ошондуктан жолдо зыяндуу нерсени алып ташташ, бул өзү садака деген хадис бар. Бир орус кыздын динге өткөнүн көрдүм да. Ошол айтат: «Мен, – дейт, – таң калат элем, – дейт да, – ошол көчөдөн сакалчандар, баягы узунураак кийим кийгендер, сүннөт кийим деп кийет го, ошону айтып атат, ошолор өтөт эле, көчөнү бүт тазалап өтүп кетет эле, – дейт. Ал биз тааныбайбыз аларды, соседибиз эмес, дейт. Көрсө, баягы дааватчылар дааватка барат экен да баягы жердечи. Анан баягы гашка чыкканда көчөлөрдү бүт тазалап өтөт экен. Баягы жерде бутактар бар, эмне бар, ошолорду тазалап өтүп кетет экен. Жана орус кыз ошонун таасирленип, менден исламга өттүм дейт. Карасаңыздар, себеби бул хадиске амал кылып атат да.